Аламүдүн районундагы Карл Маркс деп таанылган Октябрьский айыл өкмөтүндөгү ФАПка дагы бир медициналык заманбап тез жардам унаасы берилди. Унаа заманбап техника жана аппаратура менен жабдылып, наркы 1 миллион 200 миң сомго жакын акчаны түзөт. Аталган унаа Санабил коомдук кайрымдуулук фондунун демөөрчүлүгү менен алынды. Mercedes-Benz 316 үлгүсүндөгү медициналык тез жардам унаасы шарты ыңгайлуу, керебеттери кычкылтек толтурулган баллону, жасалма демалдыруучу аппараттары менен камсыздалган. Жерге бизге өзүнүн аргымагын тартуулап, бул киши бизге жардам берип отурат. Бул кишиге узун өмүр, үй бүлөсүгө тынчтык, эли журтуга тынчтык. Дайым ушундай биздин Кыргызстанга ушундай жардамыңызды бергилеңиз. Рахмат. Алла Таала кабыл кылсын. Буга чейин Карл Маркс айылынын тургундарына кызмат кылып келген тез жардам унаасы эскилиги жетип колдонууга жараксыз болуп калгандыктан бейтаптар үчүн бир топ кыйынчылыктар жаралып келген. Аталган айыл менен облустук оорукананын аралыгы 45 чакырым алыстыкты түзөт. Айыл жергеси биздин больницалардан 45 чакырым алыстыкта турат. Мурунку машинабыз битке. Мурунку машинабыз ишке битке жараксыз болуп калгандыгына байланыштуу бул салымсыз абдончоң ушундай иштерибизди дагы алгалатып айыбыз. Астана Бел кайрымдуулук фонду медицина тармагында дагы көптөгөн долбоорлорду ишке киргизип, калктын социалдык муктаждыктарын жеңилдетүү үчүн атайын программаларды даярдоодо. Фонддун мүдүрү Саид Байюминин айтымында быйыл дагы ушундай 4 тез жардам унаасын алып келүүнү пландашууда. Эскерте кетсек, аталган мекеме өлкөнүн эң алыскы аймактарына 16 жолу медициналык кербен уюштуруп, элеттиктерге керектүү дары-дармектерди таркатып келет. Саламат Кален кызы, Кайрат Замирбек уулу, Аян жаңылыктары.